Ассалому алейкум, жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн 10-декабрь болуп калды. Кудай кааласа, бизден ушул кунан сатууга чыгып атат. Бул мага кулунда келген, маалыматын силерге ушул жерден эле айтып бере берейин. Кулунунда Карачадан Байэмир деген инибизден келген. Байэмирдин ушундай бурул аты бар экен, бою чакан эле, бирок ар кандай улактарга жарап жүрөт дейт. Азыркы тапта бул кунандын атасы Баймундузда Нүнү деген базарда алып саткан бала алган экен, ат ошонун колунда экен. Өткөндө мага видеолорун жиберди эле, өчүп кетиптир. Дагы карап таап алсам, экранга кошуп коем атасын. Ушул жазга бышты сатылат, ден соолугу жакшы. Алдыңкы эки бутун такалатып койгом, минип да үйрөтүп койдум. Ден соолугуна жооп, эки маал жем жеп турат, аз аздан гана. Ошо, достор, акчасы деле ушу базар баа эле. Так. 80 000ге коюп атам. Бул аттын атасын тааныган, билгендер болсо, ой пикириңерди комментарийге калтыргыла, достор. Ошо шашылабыз. Келечекте ким така улакты тытам дегендер болсо, чалгыла, көрүңүздөр ушул атты.